Вега түшкөн акчадан канчаны алып кетет экен өзүнө? Уруксат берсе мен болсо, мен жооп берейин. Вега, мен жана айтып кеткендей, өткөн түзүлгөн контрактка ылайык биринчи лот боюнча 211 сом, экинчи лот боюнча 224 сом алат. Жалпы көлөмүн айтсам, ошол долбоор ишке киргенден тартып жалпысынан 346 миллион сомдон ашык каражатты алган. Вега Кыргызстанда барбы? Чакырып койсоңор болбой беле? Азыр суроолорубуз бар эле. Бизге андай тапшырма Жогорку Кеңештен түшкөн жок. Кийинки жыйынга тапшырма түшсө, биз аларды Кабминдин өкүлү, сизге этикалык суроо берейинчи. Ушул жерде айдоочуларды нааразы кылган кырдаал туулбай атабы? Кандай деп ойлойсуз штрафтар боюнча? Штрафтар боюнча негизги жана айтылып кеткендей, баяндамада айтылып кетти, бул жерде ошо элдин талаптары, алардын көз караштары жана депутаттардын сунуштарын эске алуу менен иштелип чыккан бул мыйзам долбоору болуп атат. Ошондуктан бүгүн биз силердин карооңуздарга киргизип, колдоп берүүнү суранып жатабыз. Рахмат. Чыгарганы байкалууда. Мына законопроектти баягы кыскартуу боюнчачы штрафтарды эмне себептен ушул жолго барып жатасыздар? Урматтуу Бурул Кушбековна, бул боюнча мына жогору докладда дагы айтылбадыбы? Мына Коопсуз шаар долбоору иштеп баштагандан бери ошо Бузуулар кодексинде чектелген норма боюнча мүчүлүштөр болду. Андан ары биз дагы анализ кылып жүргүзүп, ошол жол транспорт кырсыгына, адамдардын өмүрүнө жана ден соолугуна өтө зор чыгым келтирбеген бузуулар боюнча, анча мындай жогорку коркунучтагы эмес бузуулар боюнча гана ылдыйлатып алып келип атабыз. А калгандары боюнча мурункудай эле күчүндө калып атат. Бул деген буга чейин туура эмес болгон, ушунча көп акчалар алынып аткан элден дегенди билдиреби? Жок, бул анын билдирбейт. Себеби дегенде, бул бузууларга төлөнгөн айып пул, бул социалдык төлөм болуп эсептелбейт. Ошон үчүн биз эң негизги максатыбыз элдин коопсуздугу, элди тартипке чакырып, ошо эреже менен жүрүүгө үйрөтүү. Анан буга чейин дагы баягы комитетте мен кайрылган болчумун, Суусамыр жолундагы авария боюнча беш кишинин өмүрүн алган. Мен ал кишилердин тууган уруктары менен бүгүн деле сүйлөштүм. Ал жерде аябай көп суммадагы акча болгон. Алар бул жака мындай коммерческий покупкага келе жатышкан. Ошол акчалар боюнча маалымат жок болуп жатат. Сиздер тактап берем деп айткансыздар. Ошол сумма азыркыга чейин белгисиз болуп жатат дайыны. Ошол эмне болду? Урматтуу Бурул Кушбековна, бул факты боюнча азыркы тергөө амалдары жүрүп жатат. Ошол жерде ушул акчаны деген канча сумма болушу мүмкүн деген негизде күбөлөр, туугандары баары суракка чакырылып, сурак берип, суммалар толук такталып атат. Азыркыга чейин именно канча сумма болгон же болбосо ошол сумманын арасынан жоголгон деген божомолдор боюнча тактоо жумуштары, тергөө амалдары жүрүп жатат. Сизге жакынкы күндөрдө тактап туруп, сизге жооп беребиз.